Кыргызстандыктарым, көп улуттуу мамлекетим. Азыр мен однополчандарым, служактар менен жолугам Данкан чайканасында. Көңүл буруңуздар бизге. Эгер 83-жылы кеткен болсок, азыр 38 жыл болуп калды да. Биз менен болуңуз. Катты кармап алайын. Мына мындай. Ош деген жазууга билет. Окшошуп атат, кара тору болгон. Жок, алыста көз көрбөй атат да. Ассалому алейкум. Сиз кече келип да? Мен однополчандарым. Эң сулуусу ушулар, эң хулиги мен. Сенин атың ким эле? Шайырбек. Шайырбек деген тосчу. Бунун аты ким эле? Атың? Чолпон. Чолпонбай. Мен атайын өздөрүн айттырып атам да. Лабада аркада келе атат, бирок мен токтотуп турдум. Каякта балдар? Жүргүл. Урсат, ассаламу алейкум. Мына биз неме, аты неме, Мамат Муса болот. Эң күчтүүсү ушул, акылдуусу. Мындай мээ жок. Келишиңер менен жакшысыңарбы? Өтө шаштыктар болсун. Курактын көптөрү. Кандай, жакшысыңбы, жакшысыңбы? Мына Ибрагим. Өзгөндөн. Бул каерден эмес? Мен эмеден мына. Эски милицияда Куршапта Жалпакташ көчөдө. Үйүм жанында кошунан. Аттагынар багасы. Эмне кылайлы эми муну? Кассар. Койду каяка байладыңар? Айтып кой, бирок, бирок. Абылкасым. Жок, мен айтып атам жана. Ошону маза кылып отурасың да. Бирден тарта бересиң. Атым Шайырбек, Кербенден, Аксы. Аксы, Аксы Кербен. Чолпонбай, Аксы Кербен. Бул метр 99. Азизбай. Мен жок, бул жок болсо биз ачка калдык экен аймен. Ассалам. Кана ака? Ака, жакшысызбы? Мен сага жакшымын. Кучактап коюңузчу. Алиге кайсылар? Өзүм да кам, өзүм да кам. Атыңды айт. Жалал. Карасуудан болом. Анда болсо 82. Карасуу. 83. 83. Бияк айт. Атын билем. Зык этет. Зайырбек. Өзгө. Өзгө. Налог. Көрдүңбү? Сен мынаны калтырбай тарткының, иним. Буга мен наказание келтирбей турайын. Өзүнүн кошунасы. Мынандайдан чогуу чоюп, биринчи класска чогуу мектепке барганбыз. Келип мени тааныбай азыркы айткан үчүн койду каерге байлап койдуңар? Мына эшикте. Жылак болбу. А, уже башталды. Жылак болуп атасың. Качак. Жок, жок, жок. Мен ыраазымын, сен 2 күндүк чоңсуң менен. 2 күн эмес, сен 2 жылдык чоңуң. Смирно! Көрдүңбү? Баары командир экенин билгизем да. Болду, болду. Ушинтип мени армияда 2 жыл коркутуп жүргөн да булар. Жакшысыңарбы, балдар, ден соолугуңар жакшыбы? Эмне шаштың? Кечээ 2де бүтүптү да концерт. Сен да мына вилка менен ложкадай кылып койдуң. Биздичи бири ачык, мына жабык, мына ачык ушундай. 5ке дегениң 6га жылдырып коесуң. Эгер сен уже 5ке дегениңе биз неме кылып койгу да каттадык. Эми 6 деген шашпай жегенибиз деп ошого азилдешип атат. Балдар азыр кандай болуп атат да? Азыр балдар бириси мындай, бириси мындай болуп атат. Анан мен айттым, баары бир келе бергиле. Барабандыктар чыгышты. 10го эмес, 12ге болсо да келе бергиле. Абдымалик 12ден өтүп өтпөй келип калат. Келгенде көп нерсени сүйлөшөбүз дедим. 6га чейин эмне кылабыз дешип ошол болуп. Эмне кылабыз десе, мен айттым, ана жерде биздин үйдүн жанында паркта зоопарк бар дедим мен. Зоопаркта десем, барабандыктар десем күлдү да. Адвокат барбы? Теңгеле турганы жок болсо эгер. Адвокат. Керазинде кире жатам да айтат. Жакшысыңарбы дагы? Азаматтар, рахмат. Куш кепсиңер. Өзүң куш кепсиң. Ооба. Эмне кылабыз азыр? Азыр келдиңер. Саясат жок бул жерде. Мен койбойсуң эле баягы. Достор менен отурабыз. Айтылган сөз атылган ок. Ол өзүңдүн Коюп ишиң. иштеби? Жок, өзүңөр билесиңер, кое аласыңар, эме аласыңар, өзүңөр билесиңер. Алып. Сен каерге токтолдуң? Бүгүн сеникине токтолдум, кечээ башка жерде токтолдум. Үстүнө Ибрагимдин үйүнө барам ушундай да. Ал жер. Мен бир үй салып койгом, ошол жерде бир күн эле жашагам, калганы бир жыл, 2 жыл. Гастроль да. Эртең ушул чөлкөмдө болосуңбу? Эртең ушул кечээ кел. Эртең кетем, бирок чөлкөмдө бололу, майли. Сен болсоң дейм, ноокат жака өтсөң, биздикиде конуп кал деген да. Дагыбы? Кечирип кал, э. Куран окуп, бисмиллахи рахмани рахим. Эмне пата? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Я калия жашама баштадым жаткан жерине мөктөө кылып, Кудайым, о дүйнө, бул дүйнө күнөөлөрүн кечирип, бул жакта калгандарына өмүр ден соолук. Кудайым, ушул Куранды кабыл кыл, Кудайым. Амин. Досум барбады деп капа болбо. Капа болдук да, үй бүлөбүз менен. Куран оякта, Куран биякта, Куран менен төшөктө жатып калсаң, эмне капа болосуң? Капа болгондор биякта кабыл албай коет досум, капа болбо. Жок, мен эмес, жаш балдарың, кыздарың ачтан келбеди деп. Баягы барбагандар көрүнүп калат го, билесиң го. Өтө. Ачтан коюп эле чай ичти эле го биздин үйдө. Чай менен берип. Мында дешти кыздар. Ну, Айшенем деле келсе. Буга отдельный барат. Принимается, досум. Анан кийин барам депсиң. Ооба. Улан, эй, ачтан келди экен деп даярданса, барбай калды. Ооба. Эми баягы Алып чай ичип. Абден, сенин калыстык жагы бар да. Андан сен кайсы баласың? Алиги эсеп кысапты Кудай өзү кылып коет да. Ошондуктан да, ошондуктан Сен чайың барбы? керек. Чай бере отур, мына мен мына столдо бере отур. Кел, сага чай берейин. Баяшы болду. Буяка. Мен Кадыркул, кайдан болосуң? Мен Кадыркул, Мокенден, Жалал Абад областы. Бир отделение. 13:45те служба. Фамилияны айтып кой. Маматкул Марбай. Кадыркул деп. Алла разы болсун. Кандайсың? Эркек, Анаркулов Бакытбек, ол 45те служба бар. Силер менен Алар чогуу экен да. Азыр үчтөн көп эле келишиңер го эми. Кой жетелек айтат окшойт. Чогуу болгон болду. Бир заңы. Өзү эле айтып кетет деп азыр айткан эле, өзү эле айтып кетет деп, а? Өзү айтып кетет. Көп эле келсиңер. Алай кудан болот. Өзү бардыгына. Алай кудан болот. О менен чебу менен эки Келгендер күйдү. Музыкант. Музыкант, а? Советтен де мен. Алай кудан, алай кудан. Кел, отур, мында отур. Кел ада, дуа кылайын. Отур. Энди чоң болуп отур. Кел, досум, сен отур. Зайры, Эмне бош да? Эмне бош? Отур. Аны биз баягы бизде баягы сүннөт кичине сыйлап жогору отурбуз. Саат туруп оякка место табабыз. Эч ойлобо. Эч место. Өзү чыгат. Өзү чыгат. Амин. Эй, жараткан Аллахым, өзүң мээримдүү, кечиримдүү, ырайымдуу затсың, Аллахым. Сенин мээримдүүлүгүңдөн, кечиримдүүлүгүңдөн, ырайымдуулугуңдан үмүт кылып дуа кылабыз, амин. Эй, жараткан Аллахым, мына ушундай кылып бизди ушундай кылып бизди чогултуп койдуң, Аллах субхана, өзүңө мактоолорубуз. Биз кадыр эмес элек. Сен себепсиң ушу достор менен көрүштүк. 32, 37 жылда көрүштүрүп койдук. Аллах субхана, өзүңө мактоолорубуз. Ар дайым да ушундай ачык дасторкандарда, жакшы күндөрдө, той томолоктордо көрүшкө өзүң насип кыл. 85тен бери значит. Жакшы кыйналбай келди. Солдат балдар карай. Ол жерге келгенде башкача болду. Мен азыр Демек, айта сюрприз. Мен алдым. Мен барып алып келем элем. Сени ушул жерден алып кетти беле? Сени ушул жерден алып кетти. Эшелон, эшелон. Анда бир болчу эле. Анчага барды. Рыскы менен Гүлбар Талас алып бардым. Урматтуу айымдар, көрдүңүздөр, өзүңүздөр. Монголияда үчүн келди. Мен однополчандар. 85 10 келгенбиз, 83 кеткенбиз. Андыктан ар бири өзүнүн профессиясында жумуш иштешет. Ар улуттун балдары, көрүңүздөр эми, кандай кубанычта. Баардыгыбыз 57, 58ге чыгып калдык. Сертинде. Бирөө күздө кетсе, бирөө жазда келген да. Автобус кеткен деген. Чогуу кеткен экенбиз да. Баарыңыздар однополчандарыңар болсо, Аллах таала экен өмүрлөрдөн берсин. Көрүңүздөр, Ноокеде отурат, Ноокат отурат, Өзгөн отурат, дагы Аксы. Аксы отурат, дагы балдар. Ноокат көпчө. Куршак, Куршак. Жалпакташ көчө. Мен акам отурат, Куршактык болот ушу жерде. Аксы. Жылдарды алган мен, ана мен окугам мен. Айтканым 63. Не дейсиң эми? 63пү? Байланышың жокпу? Мен берип атпайм буларгачы. Мен 64. Ага бир кече жакында кетти ошончу. Ушайде, ушайде. Чай ичтик, болду, болду. Ака, болду, урушпайлар. Алиге. Жакшы. Фамилиясы эсимде. Ибраимди көбүрөөк көрөм. 5,5 жылдан максат. Жылда эки жолу. Ибраим мага жардам берди. Саған айтканбызбы? Дайым жардам берди. Сен бош. Мен Телевизордон чыккан. Эме Кулиев деген сен кеткен. Мәрі деген служагыбыз бар экен. Канат болсо, бизден чогуу келген. Мен тааныбайт экенмин. Азан. Бар. Мотуза. Сержант. Таксовать этет. Поездда. Стажиров деген лейтенант бар. Түрлүү тоок болот экен. Мында айдаганда бизде акырында ушул айткан неме. 11-июнда чыккан. Мына дос Анан келген. Байлы суу жок, өзү аксылык болот. Аксыл кайда, досум? Мы Ошту. Тегене айылы эме. Алиги Каза жакында эме. Кат жазып берген. Генерал. 2 күндөн кийин. Ошону айылы. Ол Майнисайда. Ол иштеген жер ошол. Э, бияка отуруп. Жок, ол местасы бар. Жок. Местасы бар. Жок. Тегенеликтерди төргө тургузуп атабыз. Болду. Буга эч ким неме кыла албайт. Теңгелерди. Налог сүрүштүрбөйбү? Бар, концерттин налогун эме. Кайрылдык бесплатно. Ай. Выкрутился. Жок, чын эле, досум, жок. Налог албайт булар. Немелер биринчи группалар. Эч качан. Баардыгы өкмөттүн мүчөлөрү, юриспруденция турушат баардыгы. Сүрөтүм альбомунда менин сүрөтүм, сенин сүрөтүң бар чагымда. Эме дагы канча бала калды келе турган? Арабандык эме Муктаржан чалды мага. Экөө келип. Калдыр келет экөө. Мен западныйдан деп айттым эле го. Туруп турайынбы десем, мен эми үйдөн чыктым, дос. Машина базарда пробка. Эмнеде жакшы кабыл алыптыр. Мен эме Кадырдын алдыга барам деди, Кадыр баягы дүкөндө отурбайбы. Туберкулез менен. Айттым, ошол жерде болсо керек. Болсо күтүп турайын десем, я айдай бер. Уже занят болду. Оны сен Концертке барам администрацияда деп. Сүйлөш. Эмне, чогуу отургузасың? 7де чыгып кетет. Олорго кошпо биздин союз. Бизге отдельно неме. Өзү 12де кылса, кошпойм. Же бизге отдельно 12-чилик. Биз жакты жебейбиз. Муса, Кызык нерсени укпай калдым. Темир ысыгында. Сол. Сендер кече келе бердиң. Машина Сен укпай калдың. Мына бала запись кылып берет кийинчи. Жок, мындай болду. Азиз. Мамамдет, Мамамдет. Ошол жерге беркилерди чыгып, ал мен айттым. Баа беришет дедим. Десем, кайерде? Мына администрация бар деп коет. Кечке чыксаң бар. Ушуга айтып, кайда заказ берет. Анан биздин койду олорго кошпой. Ошо да, олар и так жеп жүрөт. Баа бер десе, мен оозума чыгып кетем. Мен сага ишенем. Мен сага ишенем. Жаман, кармаганда да мен кашка кармаганда мен. Атылган нерсе. Мамед кармаганда Мамед бүлкүрт, ну, бүгүн баары кармады. Атылган сезбей калды. Но сен көрсөң. Сага Болуп калыппыз я мына. Чай куюш. Сага мындай эме бериш керек да. Ооба, алиги мындай кылып жүктөйт го. Чечендер астында, азиаттар үстүндө. Ушул жерде калган. Барабанскийлер, силер ошол жактыңар, а? Барабанскийлер. Отдельно. Барсын. Эң төргөчү. Бирдеме чыгат ал. Эме, Абдажан, сен бияка отур. Эмне болду? Сиз бияка отуруңуз. Эң төргө акчаны чыгарганбыз. Жактан келди деп. Эме келдиби? Абдыман келдиби? Ооба, келди, келди. Мындай эте баштады го. Сразу, сразу, бир жака, мына жака. Сезе баштадым сен. Мына эмнеге дагы бирөө кошулду да. Отурдук гана эмес, бисмилла. Эми тынч отур. Керек дегендерибизди келди окшойт, а? Бүттү, болду. Амин. Амин. Биринчи келип алды окшойт. Бул барып келгенден кийин Узата бериң, досум. Узата бер. Муну билет экен бу. Чакыруу, чакыруу кагаз. Чакыр, чакыр ушу. Мухтаржан, мен кагаз демек, кандайсың? Мен Бер, бер. Бияка бере бер. Кулдук болсун, барып келдиң, үйдөгүлөр. Жеткен. Азиз бай. Аваз бирликтен. Бирликте. Жетти. Болду, все. Экөөңүз калды. 44дөн ошо аваз бар, койдуң бар да. Ооба. Жети болду. Муну арабандыктар. Дагы бирөө келет азыр, э? Мынага карагыла кана. Дагы бирөө. Я. Дагы бирөө. Ооба, дагы бирөө. Азыр Эргеши Муктар келиш керек эле, чё-то. Мамытбеков келет, белеш. Ошону айтып атпаймынбы? Эле алып бирге келем дейт. Азыр бир болуп калды. Экөөнү алып коелу. Экөө. Экөөнү. Болбосо кайра кайтарып берет. Муктар алды келген. Менин немеме караганда Муктаржан менен Кадыр келди. А ким билет? Ноокаттан эч ким жок, өзүм эле. Е, баягы сүйлөгөн орган оокаттан биз барабыз деген орган. Жамалбы? Жамал неме болуп калды? Жамалды членге коюп коюптур главврач, печатты басып берип, сага сөгүнүп эме кылыптыр. Жөнөп атсам ушундай болду дейт. А берки үчөөнүн тең тою бар экен. Сүрүп жайлап. Мына анчы мен отурам. Окуган намазыбызды окуп бардык. Эч ким менен бөлүшө албайбыз. Умрадан келгенде качат да, кече бир катын чыкып деп өзүнө келип калды. Гапты турду. Капа болбойсуңар. Эми мына чекеден таанышып, чекеден бирден туруп, например, Абдымалик, ушундай өзү ар бири өзүң туруп, кайсы ротада служба кылгансыңар, кайсы немеде. Частьта. Кайсы райондонсуңар? Кайсы райондонсуң? Анан Чубаш жака өтүп кетмей жок. Айтып, 5 жыл башкадан таанышып, ошол жерде өзүңөр эсиңерде калат, эсиңерде калбаганын Маликтен сурасаңар, Маликтин демесинде бүт. Анда эмесе уруксат берди. Однополчандарым мындай арык, анан мынтип турган, бирөө узун, бирөө кыска, бирөө мындай караса, бирөө мындай караган балдар элек да, 83-жылдары. Баарыбыз бирөөбүз 18ге чыккан, бирөөбүз 19,5га чыккан. Менин атым Шарматов Абдымалик. 1965 жылы 30-январда төрөлгөм. Баардыгынан эң чоңу мен болом. Айында башында төрөлгөм, калгандары неберелерим болот. Ошо армияга чогуу барганбыз. Анан кийин мен неме стройбатка бардым биринчи, анан автобатка бардым, кийин краснач болдум. Краснач болуп, баардыгын защищать этип жүрдүм ушулар. Айтып берсем болот. Чындык. Бирок колго келгилер айтпай койгон, защищать эткен эмесмин, туурайы. Бирок алдап койду. Ишене бер. Алдасам, чындыкты айта берсем. Бияка бердим сөздү. Досум. Так, мен Нематулай Абдыкадыр, Аравандан болом. Ульяновскийде 1349 отрядты биринчи ротасында служба кылганмын. Азыр узун Араванда мебель менен заниматься кылган мебельщикмин, анан наабайкана жүргүзөмүн. Ушул. Өзүнүн дандары. Өзүңдүн жакынынан. Өз дандары ошо. Аравандан Ишаны Муктаржан Хужайкулович. Shu 1347 birinchi rotada Qamchiq binasida mana o'zi nashina qilyapti, yo'q. Azim Ali to'g'ri aytdi. Bizni поддержка qilmagan, bizni quvlab yurib, yo'q degan. Biradam ular. O xizmat bo'ldi da, xizmat aka. Endi bolalarga shukur, shu kunlar yetkazganiga shukur Xudoyimga. Mana shu yerda o'tirganimizga, birga o'tirganimizga, yig'ilganimizga ming qatla shukur. Bunga sababchi mana endi Azim Ali bo'lib qoldi. Xudo xohlasa, bundan keyin ham endi ko'payishib o'tiraylik. Kelmaganlar yana kelsin, qo'shilsin. Ko'rishaylik, yuz ko'rishaylik. Rahmat. Amin. Эң туура. Мени эми баарыңыздар эле жакшы тааныйсыздар, э? Мен 1344тө үчүнчү ротада служба кылгам. Билесиңер, командир элем ал жерде. Мына Крашак жанымда жүрөт эле постоянно. Красавчик мен болом. Себеби дегенде мен Куршапты как братишкам көтөргөн жүрчүмүн да. Куршапта чогуу окуп, чогуу. Машинанын янына келдиңизби? Мен бир неме кийин окуп жүрчүмүн. Ну ничего, өзүбүздүн братишкалар. Менин атым Мамат Муса Ташевич Алыкулов. Азыр ушул Ош шаарында иштейм, жактоочумун, орусчасы адвокат. Баардыгыңыздарды мен жакшы тааныйм. Мына 44төн, мына 45те мына балдар баардыгы. Ошол прошу жалоб, любой вопрос решим. Койду дагы решать этип кой. Так, кезек бизге келип калыптыр. Саламатсыздарбы? Кызматкештер, баардыгыңар үй бүлөңөргө тынчсыңарбы? Алла ыраазы болсун. Эл журт, бала бакы келгенден бери баардыгыбыз ар кимибиз менен сүйлөштүк. Эми мынабу сөз кезеги келип калды. Биринчиден, бүгүнкү топтолуштун негизги себепчиси биздин служаныбыз Абдымалик Шерматов, эми өзүңөр таанымал Кыргызстандын көзү көрүнгөн артисти. Ошол эле ушул кайрымдуулук концертине бизди чакырып, ушу топтоп ушул жерде отурабыз. Абдымаликке дагы чоң ийгилик, чоң рахмат. Калган балдарга деле чоң рахмат. Ушу келген балдарга, келбеген, келем деп баягы келбей калган балдарга чоң рахмат. Эми өзүбүздү тааныштырбаса эле мен ошол сөздөн баштап калдым. Себеп неме дейбиз? Мен ошо 1347 үчүнчү рота, үчүнчү рота кызмат кылдык. Биздин кылган ишибиз основной художественный оформитель болуп иштедик. Андан автобат взводу бар эле, ошондо моторлерщик болуп иштедик. Эми азыркы кызматыбыз ушу мамлекеттик кызматкер, шаардык кеңешке депутат. Өзгө шаардык кеңешке депутат. Кудай кааласа, биз постоянно кызматтабыз, так эле кызмат кылабыз. Баардыгыбыз тынч бололу, тынч бололу. Ассаламу алейкум, достор. Мен Саттаров Абылкасым, 1346 үчүнчү ротада служба алгам. Үчүнчү взвод, үчүнчү отделение. Чолпон экөөбүз бир катар кроватта жатып чоңойгонбуз ошол жерде. Чын, достор. Өзгөндүк болот өзү. Өзгөндүк болот. Өзгөндө көп эле, жаман көп. Чолпонбаев Баатыр. 45 алган көрбөйт атат. Алла ыраазы болсун. Рахмат. Жалпы салам баарыңарга. Жашаса, мына бүгүн башында бир чогулган жакшы чогулдук эле, 20-22. Мына бүгүн буюрса дагы жакшы чогулуп отурабыз. Мындан көп болсок болмок. Мен Жуманалиев Чолпонбек Ызабаевич, Аксынын кулуну, Майлуу Суудун тургуну. Күйөө баласы каердин? Иә, Аксынын күйөө баласы. Буюрса, мынакей баарыбыз айтып чогулуп отурабыз. 1346нын үчүнчү рота үчүнчү взводунда 2 жыл мамлекеттин, Россиянын өтүгүн сүйрөп, ошол жакта буйруган ырыскыны жеп, буйруган кызматты кылып келгенбиз. Ошол баарыбызга ийгилик, ден соолук, аманчылык. Бүгүн каерде бүгүн? Бүгүн каердесиңер бүгүн? Бүгүн Ош шаарынын Дархан чайканасында мына чогулуп отурабыз. Кечинде буюрса, мына Абдымаликтин концертине дагы чогуу болобуз буюрса. Ошол концерттерди жакшы өткүзөлү, ошо ийгилик болсун. Анан Малик да ошол жакшы бир ниет менен концерт өткөзүп, бир жагы ушу достор чогулуп отурат. Ийгилик болсун, ошо максаттарыңа жете бер, аман бололу. Мындан кийин чогулганда көп көп чогулушка аракет кыла берели, ошентип таанышабыз да. Алла субхана таалага шексиз мактоолор болсун. Биринчиден, Алланын каалоосу, мына ушу биздин жыйынышыбыз, жыйынышыбыздын себепчиси болгон бул досубуз Абдымаликтин себепчиси болуп атат да. Ошон үчүн көбүрөөк Аллага мактоолор айтайлык. Ким дейт, бир нерсени чогултушка, тууган издешке башын бириктирсе дейт, ага Алланын рахматы болот дейт да. Алла субхана таала Абдымалик досубуздан ыраазы болсун. Биз атыбыз Мамат болуп, Кадыркул, өзү документте Нарбай болуп келет. Биз Нойкен район, Жалал Абад областы Нойкен районунун Сакалды айыл өкмөтүнүн Чоң Багыш айылынын тургунубуз. Чоң Багыш. Чоң Багыш, ооба. Биз дегенде таап алалы да, досум. Иншалла. Биз 1345те калса, даже ушу биринчи карадырыкта мына Шайырбек менен 1345 төртүнчү ротасынын үчүнчү взводунда 2 жыл ушу дос менен жүрдүк. Неме дейт, 73 дней в сапогах жүрдүк. Иншалла, анан бул биздин муну компанияга, бул группага кошулуп калышыбызга себеп дагы ушу досубуз болду да. Өзү мындай экен да, өзү мындай жүрөктө бар эле, кан бар эле да. Ушу достор менен жолугушсак деп кан кылып жүрөт элек. Анан эми муну мен Кербенге барып, буну суруштуруп койдум. Өткөндө бир кичине данныйсин билдим, кийин өзүм ушул күнү бара албадым эле. Бул досумда кан бар экен. Ушу досум себепчи, биринчиден, Абдымалик досум себепчи болуп силерге кошулуп калды. Ошон үчүн ар дайым ушундай кошулуп, бири бирибизди кийин досторун издесе, Алла мына тууган урукту издесе, Алла субхана таала аны издейт дейт да. Ким достору менен ажыраша турган болсо, туугандары менен ажыраша турган болсо, Алла субхана таала аны адаштырат дейт да. Ошон үчүн ар дайым бири бирибизди издей тургандардан болуп жүрөлүк да. Ассаламу Алла ыраазы болсун. Эң жакшы. Шавкан Алпа досум. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Ульяновскийде, Кыргызстандан барган эң узун жигити, 1,95. Немеден, Муса? Альварес? Азыр өзү айтат. Муну өзү айтат, азыр мен айтып коелар, кол эле буйруп. Ассаламу алейкум, достор. Азизбай Нокатский. Ушунчалык жеткиргениге бейэсеп шүгүрлөр болсун. Ушундай достор менен көрүшүп, мындай баарлашып отурганга бейэсеп шүгүрлөр болсун. Мен 1347 үчүнчү рота. Өзү ал ротада мен жашаган эмесмин, уктаган эмесмин. Көбүнчө хлебораскада иштегенмин. Экинчи городок, экинчи столовойдо. Мына ушул жерде балга отурган балдарды өкмөт берген нанды мынтип камсыздап турганмын. Ноокат районунан болом. Боюм ушу балдар айткандай 1,95. Бул отурушту, бул баардыгыбыздын эле, значит, жүрөгүбүздө болгон экен. Мен Малик айтып жүргөнмүн. Мындан канча жыл мурун: «Сен атактуу адамсың, издеп ар жерде жүрөсүң, таап таап ошол эмебиз акыры ниетибиз эмеге ишке ашып, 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 ашып келип, мына Кудайга шүгүр, нормальный. Азыр группада канча экен, мен санай элекмин, жакшы эле чогулуп 37 калдык. Жүрөт. Ошого 37. шүгүрлөр болсун. Алла ыраазы болсун. Ар дайым жакшы күндөрдө, жакшы. Мындай мероприятиялерде жолугуп жүрүштү насип кылсын. Баардыгыңыздарга чын болот. Рахмат. Москвадан келди сени деп атайын. Мага Куран окуп койсунчу деп. Жаман сүйлөй берген. Атчы да. Мен Ульяновскийде 45 отрядтан 4 ротасында служба алганмын. Аксыдан болом, Кербенден. Бүгүн жакын, мен деле жакын деле кошулдум бу жерге. Кошулуп кичине неме кылышып, анан бүгүн Абдымаликтин чылтоо менен ошол жерде жолугушайлы деген кабарды угуп, кечээ эле келип алганмын бу жерге. Алла ыраазы болсун. Өтө сагынган экенсиң. Ушу ушунча жылдан бери көрбөй сагынып, өзү силердин жүзүңөрдү көрүш өзү эме болду. Телефондон кичине сүйлөшүп эме кылып аттык. Муну досум дагы мына бүгүн 4 күн 5 күн эле болду сүйлөшүп, анан неме кылдык. Эми Абдымалик, сенин дагы ойлогон ой максаттарың ишке ашсын. Рахмат. Бүгүнкү эми болсун, кайрымдуулук эмелерди жасап атыпсың, ошолордо эме болсун. Алла ыраазы болсун. Аты жөнүн айтып кой. Атым Шайырбек. Омуралиев. Омуралиев Шайырбек Кубатбекович. Өкмөттө иштейт азыр. Айыл өкмөттөбү? Жок, өкмөттө, Кыргыз Республикасынын өкмөтүндө. Президент. Рахмат. Эме Аксынын каеринде? Кербенде. Кербен. Айылы жокпу? Кербенден болосуң. Өзү Кербенде. Илгерки центр ошол. Центр да. Сен менин үйүмө да барган. Анда жакшы. Бул Адресин алып барсын деп. Мен өзүм Карасыздан болом. Адресиң башка. Өзүм Карасыздан болом. Сыдыков Жалалидин. 83 жылы ушу силер менен жолугуп, баардыгыбыз эле Ташкент бир президент пункттан Анжанга барып, поездге чыгып, дальше Самара, Куйбышев болуп, Ульяновскийге саат түнү 1де барганбыз, эсимен кетпейт. Үшүп, а? Суу саат 5те. Менин эсимен кетпегени, Анжанга поездге чыкканда ысык суу ичип барганбыз да, баягы кирип чаңкаганда суу ичсең, ысык суу чыгат эле, мунун баарын билесиң да. Кийин Оренбургка барып түшкөндөн кийин эле дальше нары жылганда муздак суу чыгып калды. Оказывается, көрсө, ушул жерде сууну төгүп же алмаштырганбы, ушул нарагы муздак суу ичкенбиз да, билем эсимде. Анан Ульяновскийге түнү саат 1де, 2де барып түшкөнбүз. Анан ал жерде бизди бөлүштүргөн, мына досум экөөбүз 46 отряд, 46 отряд, биринчи, үчүн, 46 отряд, үчүнчү рота, Биринчи неме? Биринчи, жок, адаштырып тургула, 46 отряд, үчүнчү рота, биринчи взвод, биринчи отделение. Экөөбүз чогуу болгонбуз, анан баары чогуу болгонбуз, бирок экөөбүз айтайын айрыкча. Экөөбүздүн Жок, азыр сен өзүң айт. Экөөбүздүн кроватыбыз мынандай эле. Таанышуу үчүн. Анан былай экен. Хорошо. Анан кийин Алтын Жалалдин Сыдыков, ошол Ульяновскийде служба алганмын. Азыр дагы эле иштеген жерим Фрунзенскийде иштейм. Немен күйөө аласың, Райымжан? Круглосуточный магазинде иштейм деп айт. Миллионер күйөө аласың. Сексенбек күйөө аласың. Кайнагасы. Кайнагасы, кайнагасы. Күндү чыгарбайсың мындан эми. Мен кайнагасы. Тамаша. Агасы. Кайнагасы. Рахмат. Кайнагасы болосуңбу? А, бизден кичине дагы. Райбектин кайнагасы болот. Ошондо сен аяш карындашыңдан дагы Жолу. Ол менин кайным болот. Сөзүн угабыз. Бопоев Зайырбек Токтоматович Өзгөн районунун Көлдүк айылынан жигит болот. Акаевдин мурун кудасы болот. Акаевдин мурдагы кудасы. Ошентип Ульяновский шаарында 1346 ротанын үчүнчү ротасында кызмат кылганбыз. Эми баардыгыңар айтып кеттиңер, жанагы жумуш кылгандар. Эми бизге айтууга болбойт, себеби биздики секрет. Секрет. Каерге кирип, каерге чыкканыбыз эч кимге Айтыш керек өзү. айтыш эмес. Секретный. Эң күчтүү немесинде биз болгонбуз ошол. Жетинчи отдел, үчүнчү отделениясында служба кылган. Азыр Ош шаарында, ошол бойдон Ош шаарында турам. Ош шаардык салык кызматынын кызматкери, жөнөкөй. Мынакей, эмне дейбиз эми? Мына ушул группаны ачып, служактардын Азиз, сага чоң ыраазычылык, баарыбыздын башыбызды бириктирип, группаны ачып, биринчи жолу мынакей Жалал Абадта жолугушуп, Жалал Абадта действительно жана айтып кетти, Жалал Абадта жакшы чогулуп, жакшы. Нерселерди айтып, ошондон бери келатат. Экинчисинде Ошто келдик, сал сал азайып кетип атабыз. Өзүбүз дагы жанагы мен деле өзүм мойнума алам, чындыгындачы, группага анча кирип кирбей ушундай болуп калып атат. Баардыгы ушундай болуп калышы мүмкүн чынындачы, бирок эми баарын окуп атабыз чынындачы. Ошондуктан сага чоң рахмат, Азиз. Андан кийинки ошол жерде Жалал Абадта чогулуп келгендер, мынакей баардыгыңар, сиздердин записиңер да бар. Муса ушул жерде неменин ордунда отуруп эме айтмакчы, Лабаданын ордунда отуруп, «Стой смирно» деп аткан экен. Алардын баарын көрүп неме кылып атканбыз. Ошондуктан эмне дейбиз? Мынакей Ошто дагы мынакей досубуз, служагыбыз кайрымдуулук концерт кылып, Аяштын немесин аты менен, туурабы, ушуга бир неме кылып коеюн деп, ушул негизги немебиз ушул болуп калды. Силердин дагы концертиңер жакшылап өтүп болсун, ийгиликтүү болсун. Ийгиликтүү болсун. Анан кийин эң бир неметкендер мынабу, биз өзү Ошто туруп, жанагы Муса досум айтып атты го, эки эң өзү кечиккен тойго кошунасы барат деген. Биз өзүбүз бул жерде туруп кечигип атпайбыз, анын боюбузга калып атабыз. Себеби баягы айтабыз да, мен эле азыр жетип алабыз депчи. Мынакей Аксыкан келип, молодец, бул эртең менен биз келсек, бул ушул жерде экен. Мен бир көрүп, Шаарбек. Неме көз көрүп, Чолпон экөөбүз көрүп, бизде служба кылып, бизди күтүп атса керек десе, бир нерсеге алаксып кеттик. Көз мен бир сурайын деп аттым, сен айттың, анан бияка чыгып кетти. Мынакей ал боюнча мынакей сен Ноокенден келип атасыңар, Өзгөн, Араван, бул алыс жактан келгендерге, Кызыл Кыя, молодец, силерге чоң. Москвадан келди кечээ. Ооба, бул жак Москва азыр действительно. Путинден уруксаты жок келди. Путинден уруксаты жок келди. Курманбектерден. Ошондуктан мен дубай алып келди да. Баардыгыңарга ыраазычылык, ушунча алыстан келген. Бир неме дегенди билдире айтайын, бул чындыгындачы. Ошол баягы Муса айтмакчы жана айтып кетип атпайбы, бала чаканын баарын үйлөдүк, баардыгын неметтик, өзүбүздүн гана азыр немебиз башталды жашообуз депчи. Силерден кийин үйлөнгөн, кеч үйлөнгөндөр бар. Биз али бала чакаларды үйлөндүк эле, биз азыр немелер кичинекейибизде барып небереңди депчи, ошол ал жактарда жете элекпиз. Айтпачы, мен шашпай эки үч жолу эле неме болгондон кийин ушу жаш болуп атат деп койсом окшошпойбу мына биз. Ошондуктан болду. Бирок бир чети туп туруп, себеби биз пайгамбар жашына жетейин деп калдык. Мындан кийин мынакей кече жакында барып келген, мынакей эң жакын мына умрага барып келген силерге дагы молодец, ошолор кабыл болсун, ниетиңер кабыл болсун. 40ы чыкпаса. Кудай жакшы берсин, оомат. Кишиңерге ийгилик болсун. Батаңыз, оомин. Ар дайым жакшы күндөр ойноп жүрө берели. Мен рахмат. Баардыгыңардын ниетиңер түп кабыл болсун. Ватсапка ким жөнөттү жана умрада? Мен 2 жыл кызмат кылган менин досторум менен көрүштүңүздөр. Кудай кааласа, Ютубтан көрүшөбүз. Ютубтан көрүшүп, баары салам деп айтып, баарыңыздарды ынтымакка чакырам. Баригин кармап алган эле, баригин алдына чыкты деп, «Ой!» деп чыкса, баригин кеткен эле, солдаттар менен неме болот. Кеттик. Баригин домо бизге карап отуруп жалкын эле. Айт десең.